Бул көчөттү алып, уже жерге уже отургуза берсе болот. Негизи бул мышык тамыры 2 жылдык деп эсептелет. Биринчи жылы көчөт катары ушундай өрөөн менен себилип өстүргөндөн кийин, анан кийинки жылда жазда жерге уже отургузса болот, апрель айында. Бирок ушул күздүк дагы абдан жакшы. Азыр, мына, азыр ушул учурда деле ушул валериананы отургуза берсе, бул үшүбөйт дагы, ошол бойдон өзү дагы тамыр алып жерде калат да, жазында уже эрте жазда эле чыгып баштайт. Ушул бир эле процент, 2 эле процент киши аябай жакшы кабыл алып, ошону иштетишпесе, артыкча азыр мамандыктар, алар мурда эле баягы өздөрү айткандай бала болуп туулуп, баягы баскандан баштап эле валериана менен чоңоюшкан да, алар ушул аябай жакшы кабыл алып, ушулар аябай рекордду берип атышат да азыр мамандыктар. Биздин башка фермерлерден эми саналуу, бирок, конечно, аз айдаса дагы, алар жанагындай 1 сотиктан картошкадан 5000 тартса, 1 сотик валерианадан 30 000 таап алып, уже алар дагы мынакей уже көздөрү жанып, машина алышып, үйлөрүн оңдошуп, үйлөрүнө суу киргизишип, ушундай көп жакшы иштерди кылып атышат. Бул дагы болсо баягы аз кам биз окуткан адамдардын баары аз камсыз үй бүлөлөр болчу. Ошо аз камсыз үй бүлөлөргө кантип баягы үй бүлөлүк кирешени көбөйтсө болот деген максатта ошол окутуп үйрөтүп, анан алар дагы ушул жакшы ийгиликтерге жетишип атышат. Компост, мурда компост жасашчубуз, азыр болсо колорафиялык сөл жылан алып келип, ушул жерде багып атабыз. Бирок муну азыр эми уже бул нарикиндей боюбуз менен тең 2 метр болгон бийиктик болчу. Уже бул эмени жеп отуруп, мынакей, өзүңөр көрүп атасыңар, азыр мынабирдей болуп, мынакей, өсүп атат. Бул колорофиялык сөл жылан баягы малдын кыгын иштетип чыгып, өзүнүн эмесинен, шилекейинен бөлүп чыгарып отуруп, даяр биогумус жасап берет. Чакан күнөскана. Бул күнөсканага биз эрте жазда бадыраң жана помидор киргизгенбиз. Азыр болсо түшүмдөрүн алып, уже баягы убактысы бүтүп, бош туруп атат. Бул ушул кургатуучу шкаф. Бул жерге мышык тамырын кургатабыз. Бул бир салганда 160 килограмм валериана. Мына, бул уже салынып кургаган учуру. Кургаганда мынарекиндей кармаганда, бул уже кургактын белгиси, мынтип эметпей калат. Бул уже даяр валериана. Муну только эле майдалап туруп мөшөктөргө салабыз. Даяр продукция негизи ошол 23төн 25 процентке чейин да.